Чөптүн тамыры жана адамзат коопсуздугу аттуу Жапониянын гранттык программасы Кыргызстанда 1996 жылдан бери жигердүү иштеп келет. Бул программанын максаты адамдардын негизги муктаждыктарын чечүүгө арналган. Алар жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, алгачкы медициналык жардам көрсөтүү мекемелери, башталгыч билим берүү жайлары жана бейөкмөт уюмдар менен тыгыз иш алып барат. Бул программа иштеп баштагандан тарта Кыргызстанда жалпы суммасы 10 миллион доллардан ашык 155 долбоор ишке ашкан. Kono somesuki toyuu no wa wareware biz grant aluuchulardun emne muhtajlyktary bar ekenin, emne jabdular kerek bolup jatkanın alar menen tüzdön-tüz süyleşip, dal oşol kerektüü jabdyktaryn alıp berebiz. Men bugün abdan kuanıştamın. Antkeni grant aluuchu 5 uyum menen kelişimge gelip, alarga kerektüü jabdyktardı alıp berip jatkanıbız üçün 2 esе kuanıp turabız. Çöptün tamırı jana adamzat koopsuzduk attuu granttık programa Japoniyanın hökümeti tarafından uyuşulgan programa. Бул проекттин алкагында Аксы районундагы мектептерге окуу эмеректери, төмөнкү Серафимовкадагы карылар жана майыптар үйүнө медициналык өндүрүш шаймандары, эмерек жана курулуш материалдары алынып берилет. Ошондой эле Токмок шаарына таштанды чыгаруучу контейнерлер, ат башы жана Баткендеги психикалык ден соолук жана санитардык эпидемиологиялык борборго лабораториялык жабдуулар, эмерек жана турмуш тиричилик техникасы алынат. Бул жерде бизге жаңы типтеги жаңы заманбап үлгүдөгү оборудованиялар алып берилип атат. Буну менен биз өзүбүздүн лабораторияларыбыздын деңгээлин чыңдап, биздин кошуналаш Тажик өлкөсүнөн жана Өзбек өлкөсүнөн кирген азык түлүктөрдү толук кандуу коопсуздугун текшергенге шарт түзүлдү десем болот да. Андан сырткары биз ушул поставщиктин алкагында биздин лаборанттарды да окутуп жатышат. Биз ушул чөптүн тамыры жана адамзаттын коопсуздугу боюнча Япон грант программасына долбоор жазганбыз 2019 жылы. Ошол долбоорубуз буюрса ишке ашты. Биз бул долбоордон 87891 доллар АКШ долларына биздин лабораторияларга болгон жабдууларды алып атабыз. Андан тышкары биздин өзүбүздүн мекемебизге дагы эмерек мебелдерди алып атабыз да. Биздин мекеме 81-82 жылдары курулуп, болгон жабдууларыбыздын эскилиги жетип, иштен чыгып, ишибизге көп тоскоолдуктар жаралып келген. Гранттык контракттарга Жапониянын Кыргызстандагы элчиси Сигеки Маэда жана аты аталган мекемелердин жана уюмдардын жетекчилеринин ортосунда кол коюлду. Аталган гранттык уюм жардам берүүлөрүнүн 50% ашыгын саламаттыкты сактоо жаатына берген. 30% ашуун долбоор билим берүү тармагына. 20 жакын проект калктын социалдык абалын жакшыртууга багытталган. Аксы районунда 65 мектеп бар негизинен. 65 мектептин ичинен 4 мектепке районого эмерек сатып алуу боюнча проектти жазып утуп алдык. Ал эми ар бир айыл өкмөттөн бирден негизинен Карасу айыл өкмөтүнөн Жегижоо атындагы орто мектебинен, Каражыгач айыл өкмөтүнөн Чекиров атындагы орто мектебинен, Авлетим айыл өкмөтүнөн Кабаев атындагы орто мектебинен бул негизинен мектептердин эмеректери эскиргендигине байланыштуу мектепке эмерек парта, стол, стул, шкаф сатып алуу боюнча проект долбоорун жазып, бүгүнкү күндө 30 807 доллар утуп, бүгүнкү күндө кол коюу аземинде турабыз. Жапония Кыргызстан эгемендүүлүктү алгандан бери бир топ колдоо көрсөтүп келет. Жалпы жардамдын суммасы 1 миллиард АКШ долларынан ашуун жана ал каражаттардын жарымы грант түрүндө болгон. Канат Жолочиев, Эмил Таалайбек уулу, Пирамида.